Мынакей, туугандар, Куйручук мал базарындагы ат жабдыктарын сиздерге көрсөтүп бергенге аракет кылып жатабыз. Бул жерде жиптердин, тизгиндердин, улакка кийчү өтүктөрдүн, герза өтүктөрдүн баары түрү бар экен. Бул жакта атка колдоно турчу жүгөндөр, ноктолор. Чебичтей болот. Чебичтей болот. 5,5 берем да. Басмайыл, тизгин, камчы, дүрбү каптар, аттын жоон тазалай турчу тарактар, ат жабдыктарына эмне керек болсо, баардыгы бар экен да. Басмайылдан өйдө бүт баардыгы бар экен. Тердиктер, атка жабылуучу жабдыктары, мына орус ээрлер бар экен, тердиктин түрү бар экен, үзөңгүлөр, такалар, ушул атка эмне керек болсо, баардыгын тапсаңыздар болот экен. Куйручук мал базарына жума сайын келет. Азыр сиздерге номерин сурап беребиз, ошол телефон номерге чалып заказ берсеңиздер дагы болот экен, алып келип берет экен жума сайын, базар сайын. Телефон номериңизди айтсаңыз. 0584 90 90. WhatsApp мындай да чала берсеңиздер болот. Оптом и розница да беребиз. WhatsApp номери ушул дагы? Ооба, WhatsApp ушунда. Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот экен ат жабдыктары. Адресибиз Кочкор. Доставка силерге мындай заказ берсе, салып ийсеңер болот да? Доставка бар. Доставка дагы бар, э? Доставкасы бар экен, керектүү учурда. Оптом да беребиз. Оптомду алсаңыздар болот экен ушул номерге чалып. Мен атым Табылды, Көлдөн болом, Алчыдан. Мынданын бычак менен алек болгонума 5 жылдын жүзү болуп калды. Жумгалга келем, Кочкорго барам, ат башыга барам. Элдин суроо талабы жакшы, койго жакшы. А бул чоңураак бодого. Бааларын айтсам, бул чоң бычактар 800дөн. Буруки койго 500. Бул бычактар кухонный, үйгө, майда чүйдөгө. Анан кийин момундай дагы балта да жасайм. Балта бул да колдун балтасы. Металлы рессор. Сабы жыгач. Бул да колдуку. Баасы 1000 сом. Бычакты кармаганым могу майда 5 жыл болот. Металлдар эми ар кандай. Бул эки бычактын металлы, мындай айтканда, Москвичтин рессору. Рессор. Бул бычактын болсо эки колду ара. Үйдө цех салып алгам. Ошол элде мындай нааразычылык жок, таарыныч жок.